Я вас слушаю. Только что есть ссылка, пацан. Вы кто? Я начальник феска. Иди сам разбирайся. Да, Ну тогда вот не это, надо да. звать нас. Нет. А они потом продают им. Хватает. Почему Ну, давайте вы азыр сейчас... келишип атат лифтте? Могли бы вчера вообще умереть. Ассалам алейкум, урматтуу достор, урматтуу көрүүчүлөр. Силер көбүнчө комментарияга жаздыңар кыргыз тилин боюнча. Эми бул канал кыргызча бүт бар болот. Биякта маалыматтарды алсаңар болот. Эми достор, каналга жазылгыла. Көрүүдөн рахат алыңыздар. Эми баштайлык. Барыңыздарга салам. Бул ОСК командасы. Бул жолку чыгарылыш Ихлас курулуш компаниясы тууралуу болот. Компаниянын жал объектиси жөнүндө сөз кылабыз. Биз даярдаган видеону көрөрдүн алдында каналга жазылып коюуну унутпаңыз. Курулуш жаатындагы жаңылыктардан артта калбаңыз. Эгер коопсуз квартира алгыңыз келсе, анда бул канал сиз үчүн. Лайк басып, комментарий жазыңыз. Анда эмесе баштайлык. Бизге курулуп бүткөн же курулушу аягына чыкпай жаткан объектилер боюнча көп арыздануулар түшөт. Көптөн бери жазып жүргөн көйгөйлүү объектиге чакырган адамдын окуясы тууралуу айтып берели. 2 айдан бери кайрылып жүргөн жаранга барып, окуясын уктук. Ал бизди көп киши чогулат деп чакырган. Бирок барганыбызда бизге кайрылган аял: Дольщица, Да. здравствуйте. Здравствуйте. Вас зовут? Фируза. Фируза, очень приятно. Вы, в общем, инициатор вот этой движухи, ну, чтобы люди собрались и говорили про это. жана видеокамерага тартылууну каалабаган 2 адам туруптур. Вопрос? О, жоқ, съемкалда не вопрос, именно Вопросы мне к жителям, не к вам. жоқ, мен жоқ беремін да, шаға айтып атпаймын. Вот жители к вам вопросы. Я понял. У меня нету к вам вопросов. Жоқ, именно қайсы не вопрос бойынша айтып атпаймын. Да у меня нету вопросов. Келиндин айтымында 4 ай мурда квартира сатып алып, ремонт жасаткан. Бирок тилегин таш каап, көйгөйлөр пайда болгон. Трое детей. Трое Из детей. этого у вас возмущение больше всего, потому что вы взяли на каком На этаже? 14. На 14. А здесь сколько этажей? 14. 14. То есть на самом последнем? Да. И вы пришли, посмотрели, лифт вроде бы должны дать. Менеджер по продажам Ихласа говорит, будет, зуб даю. Да, показал. По чуть-чуть подержи. Вот 2 недельки, вот сам поставлю. Ага, хорошо, дальше. И вот мы ремонт заканчиваем, уже получается ноябрь закончился, декабрь, январь. Обещали 20 января. Да. Вчера, 20 января, сказали 20 февраля. Уже получается сколько? 3 месяца Да. прошло, да? 3 месяца прошло и до сих пор не исполнили свои обязательства Да. менеджер. Да. 3 балалуу аял 14 кабаттуу турак жайдын 14 кабатынан үй алган. Ал квартирасына көчүп бара албаганынын себеби бул жакта лифт жок экен. Бул айым үйдү алып жатканда курулуш компаниянын менеджери жакынкы күндөрү лифт иштетиле баштайт деп убадалаган. Буга кардар ишенип алып, квартирасына ремонт жасатат. Бирок лифт иштетилбегендиктен жана газ берүү кечеңдегендиктен курулуш компанияга барып нааразычылыгын билдирип, убаданы качан аткарасыңар деген суроого компаниянын өкүлдөрү чыдай тургула. Чыдабасаңар квартираңарды сатып кете бергиле деп жооп кайтарган. Буга ого бетер ачууланган айым тайпаларда, WhatsApp'тарда нааразычылыгын байма-бай билдирип турган. Ага курулуш компаниянын тарапташтары каршы чыгып, арызданууну токтотууга чакырышкан. Бирок акыркы күндөрү бул айымды колдоп, ал тарапка өткөндөрдүн катары көбөйгөн. Ошондон кийин курулуш компаниянын кызматкерлери кыймылга келип, буга чейин балдарга коркунуч жараткан лифттин шахтасы жабылып, жыртык тешиктер бүтөлө баштаган. Учурда бул айым сатып алган квартирасында жашабайт. Анткени 5, 3 жана 1 жашка чыга элек 3 баласы менен күнүгө 14 кабатка көтөрүлүп түшүү ал үчүн кыйын. Мындан улам сатып алып ремонт жасаган үйүнө кире албай, башка жакта жашаганга аргасыз. Учурунда үй сатып жаткан менеджерлер туура эмес маалымат, аткарылбаган убадаларды бербегенде жана компания курулушту өз убагында аяктаганда, жарандар мындай көйгөйлөр менен кайрылмак эмес. Компаниялар курулушту аяктоо мөөнөтүн кантип коюшат? Көбүнчөсү квартираны тезирээк сатыш үчүн ойдон чыгарып эле бир датаны айта беришет. Эгерде алар бул объектини 2025 жылы бүтүрөбүз деп чыныгы мөөнөттү жазышса, анда аларга эч кандай доомат болмок эмес. Бирок алар мөөнөттү эрте белгилеп, 2021 жылдын аягына чейин чыгарабыз дешкен. Азыр 2024 жыл.
ортодо 3 жыл убада аткарылбай жатат. Мындай мамиле ишин пландап алган адамдардын чыдамын кетирүүдө. Эки маселенин айнан эле ушул көйгөй келип чыгууда. Учурунда менеджерлер эптеп эле акча табуунун амалын ойлоп, кардарларга калп айтып сатпаганда жана курулуш компаниясы объектини салуу толук качан аяктарын реалдуу мөөнөт менен белгилешсе, мындай баш оорулар пайда болмок эмес. Мөөнөттөр боюнча токтоло кетели. Эгер компания курулуш 2025 жылы аяктайт десе, өзүңүз ага жок дегенде жарым же 1 жылды кошуп эсептеп койсоңуз ашыкча болбойт. Бир дагы компания айткан мөөнөтүндө аяктап көргөн эмес. Ишканалардын 99% убадалаган датада бүтө албайт. Эң аз дегенде жарым жылга кечигишет. Көп дегенде 10 жылдан ашат. Курулуш бүтпөй калгандар дагы бар. Андыктан 2026 жылы үйүңүзгө киресиз десе, 2027 жылга пландап өз ишиңизди кыла берсеңиз болот. Көп өтпөй бизге ошол тилкенин башчысы келип, курулуштагы жагдайды түшүндүрүп бергенге аракет кылды. Биз дароо кардарларды түйшөлтүп жаткан лифтти качан орнотосуңар деген суроону узаттык. Так. Это офисники так Так, продают. я сейчас говорю как раз таки Да, им да, обращаюсь, да, чтобы да. потом Байке пришел туда и сказал, Он, наверное, он я говорит устал от это этого, тоже, журналисты эти приходят, постоянно мне мозги жуют. Да, Давайте да, исправляйте там. Вот я про это говорю, Дже. да, Если правильно говоришь. вы не пойдете туда и не скажете, что вы главнее всего, что вот так не надо, либо сами идите стройте, да? По-другому не будет, постоянно к вам будет лететь. Я против вас ничего не имею, я с вас давно видел, знаю. Я не хотел там приходить и вас видеть здесь, еще раз с вами что-то выяснять, вообще не хочу. Я хочу это решить, потому что мне по каждому объекту в городе звонят. Я знаю, что я с прорабами буду видеться, что прорабы постоянно по шапке получают от людей простых, потому что те продают вам. Азыр биз ал жака срокту биз беребиз да. Бизден сурайт алынчы, канча күндө бүтөсүңөр, ушундай деп бизден сурайт. Анан ошого срокту ошолор алып, анан кийин ошого элдерге ошолордон информация кетет да. Лифт уже поступление болду, азыр где-то 1 айга жетпеген гана убакыт калды. Лифтти беребиз. Азыр пусканалыкка иштерин жүргүзүп атат. Ошол анан бир аз күтүп тургула десем, обещали деп. Давайте вот так сделаем, это вообще будет идеально. Вот сегодня пришли те люди, кому очень больно надо это, правильно? Вот вам нужен лифт. Вам нужен лифт. Трау? Вы в каком живете? 14 Нет, понятно, месяц какое? П. П. Вот П через сколько будет месяцев готов? Вы же говорите там каждый... Установка бүтті азыр. Не, помню, когда готов будет работать, когда ездить? 20 уже... Не, вот именно П. Вот только я за П говорю. Нет, уже 4 лифта до 20 февраля мы запустим. Не, я понял. Вот П. Ну, Лифт когда будет работать? нет, 4 лифта будет готовы. Да. А когда они будут ездить? С 20-го уже... С 20-го будет Да. ездить, именно в П будет ездить. Нет, 4 лифта. П будет ездить? Да. Тилкенин башчысы бизди ушул жака чакырган. Айымдын квартирасы жайгашкан подъездге лифт 1 айдан кийин орнотулат деп сөз берди. Ошондой эле бул иш андан көз каранды эмес, ал чече албаган маселелер көп экенин айтып жатты. Бирок бул маселе квартира алгандардын эмес, курулуш компанияныкы. Жогоруда айткандай, эгерде алар убагында аткара албаган убаданы бербегенде мындай көйгөй жаралмак эмес. Получилось. Вам надо заверять договор в госрегистре. Нет, тогда- я вот когда пошел, Да. заверял, вот именно там тогда написали. Вот. А вот теперь заверьте, пусть будет у вас заверено. Вот. И еще один вопрос я хотел задать. Баке, вот сейчас на каком этаже? 9-й, да? 9-й, да, этаж? 9 этаж. Девятый. А сколько этажей Наш будет? 14. 14. Да. Каждый этаж сколько строится примерно? Сколько вы строить будете? Месяц. Месяц. этаж. Вот 4 месяца, условно 4 этажа вы достроите. Окей, это получается примерно апрель-май. Окей, потом кирпичная кладка и где-то... Сколько кирпичная кладка будет? вот этих Кирпичная остальных? кладка можем параллельно. Параллельно делать, да? Окей, хорошо. С монтажом. Допустим, вы где-то посередине лета закончите кирпичную кладку, потом облицовка начнется или инженерка? Не штукатурка, все. Штукатурка внутренняя. У нас все бригада есть и есть. Спецштукатурка, там сантехника, электрика.
баардыгын параллельно алып кете беребиз. То есть вот примерно мы услышали, я сейчас примерно понимаю, что возможно успеют в сроки, возможно. Опять-таки форс-мажоры, чего-то. Аракет кылабыз бүтүрүшкөчү. Аракет. Не, Байке, верим, ну как бы, окей, от вас Вот услышали. азыр это. эме болду, заявкаларды бердим мен. Муну февралга арматура эмелер түшөт, материалдарчы. А бери опалубочный эмелерибиз бар, материалдарыбыз. Когда заливка будет, Байке? У вас там готово уже, получается, под заливку, да? Да, готово. Заливка пола, да, вы будете делать? Перекрытие. Перекрытие. Да, окей. А когда будет, когда вы вызвали? Поступление февралда болот. Ну, вот вы заявку дали, в феврале только придет. Да. С арматурой. А, там просто вы сделали это, да, еще арматуры нету. Каркас жок, азырынчачы. У вас отставание идет, да, сильно по графику? То есть, имеется в виду, было бы хорошо, если бы у вас материал уже был бы и не было. То есть вы ждете материал. То есть там уже все готово, вы ждете материал. В феврале будет. Вот в чем проблема. Проблема, как бы они готовы строиться, но нету материалов. А материалов нету. Почему? Потому что мы возвращаемся к тому, что не хватает денег. Карабайсыңар, баардыгы эмеде опалубочный эмелер даяр, опалып калат, баардык блоктордо. Арматура келсе эле баары жасалып менен. Связку делаете и дальше делаете. Окей. Это я понял, хорошо. Единственное, теперь вопрос того, что там деньги. Нужны деньги, чтобы материал быстрее доставлялся. Вот и вся проблема. Жакшы компания болчу, анан кийин Анан жаман болуп калдыбы? Жок, эми тапшыра албасаңар мен эмес, элдер баары айтып атат да. Атак мындай. Мен атайын тандап, ыклас тандап келгем да. Ар кандай да бир Жок, ар кандай жаман эмес, ой элдер менен аргасынан келип атат да. бирөөсү айтып койсо ошону карман болот. Жок, айтып калбай эле факт да. Эгер факт да турабы, азыр ошон үчүн келип атпайбы элдер. Да, Байке, мы же по факту говорим. по 2019 факту. Эми буга чейин бирден экиден үй тапшырып жүргөн болсок, бул жерде комплекс болуп атпайбы? Мисалы үчүн мына менде Да, ошого карап договор түзсө болбойбу? Мында сразу 24 17 үй тургузулуп атат, 17 үй. Жок, ал туура. Элестетип неме кылып көрүң. Любой нерсе мындай. Мен 24 тапшырабым деп деле түзсө болот да, не обязательно 22. Жок, бирок биз баардыгы ошо пландаштырылган жанагы кризис эмелер таасир берди деп атпайбы? Аны макул. Таасир берди деп атпайбы? Андан кийин да отставание болду. Эме кылып көрсөңөр, элестетип, бир эле биздин Кыргызстанда эмес, дүйнө боюнча эме жүрүп атпайбы, кризис жүрүп атпайбы. Бирок биз туруп калган жерибиз жок да, ушул жагы Кудайга шүгүр деш керек, аракет кылып иштеп атабыз. Кээ бир эмелер бар, фирмалар бар. Ошон үчүн бир жак успокоить эме кылган, эме токтоп калган эмелер бар. Бирок все равно Эме аларды мен айтпай эле коеюн. Биз аракет кылып атабыз ушу. Бүтүрүп берели, жасап берели. Эми кийинки договор боюнча, значит, мен ишенсем болот экен да. Могу кийин түзүлгөн договор менен үйгө кирем, буйруса. Бирок каласыз, эме кылыш керек да. Эрте кечинде Аллага кайрылып, Алладан да суранып туруш керек да. Ушу ихлас иштеп турсун. Нет, тут смотрите, я бы сразу хотел разграничить. Да, мы должны верить и надеяться, все такое, но обещать не надо тогда. Вот и вся проблема. Если вы обещаете, берите за свою ответственность. Либо не обещайте, вот и все. Нет, смотрите, как я что слышу, да, как бы, спасибо, что ждите и надейтесь. Вот так получается. Подожди, а вы кто тогда? Вы взяли на себя обязанность, что вы построите огромный, вы являетесь суперстроительная компания туда-сюда. Если вы сказали, вот почему по факту говорю, что рейтинг у вас упал. Потому что это факт. Это надо принять, и все. Я ничего не говорю. Байке, я не говорю, что вы не работаете. Туруп калганыбыз жок, жатып калганыбыз жок. Жок, аны айткан жокмун да. Аны айткан жокмун. Договор бузулуп атат да. Кыскасын айткан да. Аны айткан жокмун. Я говорю про ответственность. Не надо скидывать на кого-то. Вы должны, если вы сказали, мы сделаем, будьте добры сделать. Либо не обещайте. Вот и все. Не надо говорить, вот давайте надеяться вместе, ждать. Мы будем ждать, мы надеемся, мы вам дали время, то есть люди вам дали время, 2 года уже прошло, Байке. Вы говорите, пандемия. Люди поняли, договор переписали еще на 2 года. Ждут люди. Жо, эми ошону айтып турушат дагы план жылы алганмын, 19-жылы алганмын, эме деп сөздү эме кылып кетип атпайбы. Бирок булар пандемияны эсепке албай эле сүйлөшүп атат да. Пандемия эсепке алганман 24-кө жылдырдык да. Кандай эсепке албай атат? Жок, ошону 22 беришиңер керек болчу. Ошону пандемияны алып салып туруп, бир жактан сүйлөгүлө, 20-дан сүйлөгүлө мисалы үчүн ошондой болот да. Эгер чындап Жок, пандемияга 1 жыл макул, договорду переписали. А андан кийин дагы 1 жыл болуп атпайбы. Мен ошону айтып атам. Эми кыскасы
Біз бүтіріп берішке әрекет қылабыз, ошол әрекет қылып Все, отырмыз. Байке, мы это услышали, мы Да, от вас именно сроки дело взяли, к вам претензий никаких нету, мы ждем, будем проезжать постоянно, теперь знать, что это вы строите, и что вы сказали, к концу 2024 года, в декабре, вы уже достроитесь, человек может заехать, уже начинать ремонт делать, правда? Все, а там надеяться, не надеяться, это уже наше дело, да, а вы, самое главное, берите ответственность и доделайте. Все. Чоң рахмат, Байке. Биз ошол тилкенин жетекчисине деги эле өлкөдө бардык курулуш компанияларга кеңеш берет элек. Өтүнүч, сатуу менеджерлери менен иш алып барыңыздар. Курулушту качан бүтөрүңөр тууралуу так маалымат бергиле. Терезеси качан коюлуп, лифт качан орнотуларын так айткыла. Силерге кардарлар кайтып келип, жагымсыз окуялар болбош үчүн ишти так таза алып баргыла. Бүт соккуну өзүңөргө албай, сатуу менеджерлери менен жакшылап иш алып баргыла. Силер квартира ээлеринен доомат угуп жатканда, сатуу менеджерлери жылуу кеңседе кофе ичип, башы оорубай отурушат. Албетте, бизге кайрылуулар, арыздануулар болгондо, биз алардан документтерин текшердиңер беле деп сурайбыз. Бул келиндин айтымында сатып алуу боюнча келишимди гана текшерген. Бирок бул эң негизги документ эмес. Келишимден тышкары уруксат берүүчү документтерди кылдат карап чыгуу керек. Ихлас компаниясынын жалдагы объектиси жашыл китеби бар жерде курулуп жатыптыр. Дагы бир бөлүгү көк китеби бар участокто салынууда. Ооба, туура эле уктуңар. Көк китеби бар тилке. Жерге ээлик кылганын кызыл китеп ырастаса, мэриядан ижарага алынган тилкеге жашыл китеп берилет. Ал эми көк китеп белгисиз мөөнөткө колдонууга алуу дегенди түшүндүрөт. Көрсөтүүнүн аягында дагы бир жолу эскертүү. Квартира сатып алардын алдында сөзсүз түрдө документтерди дыкат текшергиле. Каналга катталууну унутпаңыз. Бул канал Кыргызстанда коопсуз квартира алууну каалагандар үчүн абадай керек. Көңүл бурганыңар үчүн ыраазычылык. Аман туруңуздар.